Salman Farisi деген сахаба бизге ушул хадисти пайгамбардан риваят кылып берет да, раваят кылып берет, айтып берет. Алгандай бир күнү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам ошол Рамазан айы келерге бир аз калганда, саналуу күндөр калганда биз ошо сахабаларга пайгамбарыбыздын жан жөөкөлөрүн, жолдошторуна баарына пайгамбарыбыз чогултуп туруп анан мынтип айтты дейт да. О менин сахабаларым, менин жан жөөкөлөрүм, жолдошторум, силерге ыйык ай келатат дейт да. Ушундай бир ыйык ай келатат. Аллах Таала ошол ыйык айда силерге орозо тутууну буйурду. Жана ошондой ошол ыйык айда кереметтүү ыйык түн бар. Аны Кадыр түн деп атады. Ал түнү эгерде силер ибадат кыла турган болсоңор, Кудайдан кечирим сурай турган болсоңор, Алла Таала силерди сөзсүз кечирет жана дуаңарды кабыл кылат. Жана ошондой эле ошол ыйык айда силерге кечинде окуй турган таравих намазын буйруду. Таравих намазын окугула деп ушул ыйык айдын ушундай фазилеттерин, пайдаларын айтып келип отуруп, анан бул айдын алгачкы 10 күнү, ырайым күнү, андан кийинки ортодогу 10 күнү бул кечирим күндөрү, акыркы 10 күнү болсо тозоктон кутулуу күнү деп пайгамбарыбыз өзү бөлүп койгон да. Анан кийин ошондон бизге келип калды, демек орозодо 30 күн боло турган болсо, же 29 күн боло турган болсо, алгачкы 10 күнү ырайым күн турбайбы? Андан кийинки 10 күнү кечирим күнү турбайбы? Андан кийинкилери болсо тозоктон кутулуу күн турбайбы деп бизге кайсы бир деңгээлде мотивация болуп калды да. Анткени пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам өзү адамдарга мотивация берген жакшы көргөн да. Бир жакшы иш, бирөө жакшы иш кылып койсо, сен муну кыйын кылат турбайсыңбы деп. Бирөө мисалы үчүн сахабасын бирөөсү мышыктарды жакшы көрсө, сен мышыктарды атасы турбайсыңбы деп баягы дагы жакшы көрүп деп ушуну мотивация берет эле да. Ошол себептен бизге мотивация болуп калды. Орозо келгенде алгачкы 10 күнүндө ырайым күнү экен, демек биз башка адамдарга көбүрөөк ырайым кылалы деп. Алла Таала негизи жыл сайын эле бизге ырайымдуу болуу насип кылат, бирок именно ушул айрыкча ушул 10 күндөрү көбүрөөк ырайым кылалы. Кандай Алла Таала бизге ырайым кылып аткан болсо, биз башка ырайым кылалы кантип жүрөктөрдү жумшарталы. Жүрөгүбүз биз ушунчалык катып калган, орой мүнөз болуп калганбыз. Бирөө бир нерсе десе катуу сүйлөп жооп берип коебуз. Жок деген ушул 10 күндү биз машыгып көрөлү ырайым кылып. Өткөндө айтып кеткен туугандарга, ата-энелерге, бир туугандарга, үйдөгү жубайыңа, күйөөңө, жолдошуңа ырайым кыл, жакшы мүнөздө бол, ошентип ушуга машык 10 күн.